Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жалал Абад отопление каналынын катталуучуларына дагы бир ишибизди бүткөнбүз. Полный консультация катары, анан көрүп, ишке баа берип, заказ катары көргөзөбүз. Иншалла, насосторду сонун кылып орнотконбуз, моруларды тикелеп бергенбиз. Бияка 5 оборот сапогду орнотуп, сонун кылып 15 минутада полный 80 градуска жетип ысыды. Киргенде коридорубузда 10 батарейка буякта, 10 батарейканы буяка коюп бергенбиз. Бул жердин квадраты 18 квадрат. Андан кийин душта 6 батарейка бар. Душка иншалла кеңири жетет. Душ өзү 3,5 квадрат, 4 квадрат ушундай экен. Бул жердин квадраты 16 квадрат. 18 батарейка коюп бергенбиз. 60 батарейкадан. Системалар полностью самотек. Иншалла, ысышы сонун. Бул жакта 42 батарейка коюп бергенбиз. 42 коюшубуздун себебин көрүп турасыңар, подоконниктер пас. Көрсөңөр болот. Үйлөрүбүз сонун ысыды, үйдүн ээлери өтө сүйүнүп калды. Анан залда айнектин астына 18 штук кичине 42 батарейкадан, а эшиктин кире беришине 12 штук 60 батарейкадан коюп бердик. Булар деле ысышы, самотек, чуркашы өтө сонун. Мындай тил менен түшүндүрүп бере албай турган даражада сонун иштеди иншалла. Акыркы комнатабыз кухня, кухняга 15 штук 42 батарейканы коюп бергенбиз. Иншалла, кимге ушундай кызматтар керек болсо, ойлонбой Жалал Абад отопление каналына чала бересиңер. Номерлерибиз описанияда болот. Байланышка чыга бересиңер.